энергетика министрі доскул бекмурзаев кыргызстанда камбар ата ішкі гэсин ички ресурстардын эсебинен қаралып мүмкүнчүлүктөрү каралып жатканын билдирди анын айтымында құру ир объектини куруу боюнча инвесторлор менен сүйлөшүүлөр жатат бекмурзаев бул долбоорду кыргызстан өз каражатына ишке ашырса жакшы болорун мындай мүмкүнчүлүктөр қаралып жатканын кошумчалады камбар ата өз каражатыбызга салсақ жакшы болмок биздин бетке қармай тұрған бир долбоорубуз жок оптимизация азыркы реформалардын негизинде каражаттар үнөмдөлүп барын жаңы кубаттуулук үчүн жумшалышы керек деди бекмурзаев министр камбар ата бир гэсинин алгачкы агрегатын үч жыл аралыгында ишке киргизүүгө болоорун кошумчалады камбар ата бир гэсин куруу өткөн кылымдын сексенинчи жылдарында эле пландалган ал нарын дарыясынын жогорку жагында жалал абад облусунун аймагында курулушу керек эки миң онунчу жылдан тартып кыргыз бийлиги долбоорду ишке ашырууну ойлоп орусия менен жогорку нарын гэстер каскады жана камбар ата бир боюнча келишимге кол коюлган бирок бул долбоор ишке ашырыл баған үчүн кыргыз тарап келишимди бир тараптуу токтоткон адистер қамбарата бір бир курулуп калса кыргызстандагы гэстердин эң ириси болоорун белгилешет кубаттуулугу бир мегабайт жыл сайын беш миллиард киловатт саат электр энергиясын өндүрө алат